Акыркы убакта жаш өспүрүмдөргө жеңил акча сунуштоо көбөйдү. Алар жөн эле картага акча өткөр, бир нерсени жеткирип бер, бирөөнүн аккаунтуна кирип бер деп айтышат. Кыймылы жеңил, акчасы тез, угулганда жагымдуу. Булардын көбү мыйзамсыз иштерге кирет. Ал эми мыйзамды бускан учурда жашы жете элек өспүрүмдөр да жоопкерчиликке тартылат. Мунун кесепети жөн эле ата-эненин урушу эмес, айып пул, чектөө, сот иши, жаман мүнөздөмө, жабылган мүмкүнчүлүктөр бир туура эмес кадам келечекти талкалай алат. Максат коркутуу эмес, максат кайсы жерден тобокел башталарын көрсөтүү. Жеңил акча жок, болгону кесепет бар. Всем привет! Меня зовут Ростислав Ященко, я креативный продюсер 1.1 Studio. Сегодня я хочу обратиться к родителям и к их детям. Если вы на данный момент столкнулись с тем, что вам нужно сделать выбор, жить по совести или, может быть, заработать быстрых денег, вам кто-то предложил: давай сделаем вот это, вот там, вот чуть-чуть, никто не заметит. Запомните раз и навсегда. Это путь в один конец. К сожалению, у этого конца нет светлого будущего. Расскажите, пожалуйста, у вас есть какое сожаление о том, что произошло? У меня есть большое сожаление, да, о том, что я не так была внимательна к своей окружающей среде, не была внимательна, но значит, так надо было. К чему вы призвали нашу молодежь, которые по каким-то причинам, возможно, собирались бы стать на пути беззакония или либо совершить какое-либо незаконное действие? Что бы вы им посоветовали? Незаконные действия, незаконная работа, она ни к чему хорошему не приведет. Бишкек шаарынын 11-чи тергөө изоляторунда 18 жашка толуп, жана андан жогорку жаштагы жарандар, шектүү жана айыпталчу болуп кармалып отурган адамдар соттун өкүмү чыкканга чейин мекеменин күн тартибин сакташына милдеттүү. Ал эми мекеменин күн тартибин бузган шектүү жана айыпталчуларга мыйзам чегинде жаза чаралар колдонулат. Тактап айтканда, сөгүш жаза чарасы жана 15 сутка чейинки айып изоляторуна жабуу жаза чарасы колдонулат. Ош областық сотунан 207 беренеси менен 5 жылга эркиндигинен ажыратылып, азыркы учурда 14 мекемеде өзүмдүн жаза мөөнөтүмдү өтөп келем. Азыркы учурда өкүнөм. Азыркы акылым болгондо ал ишти кылбайт элем, ал ишти кылбаганда азыркы акылым болбойт эле дегендей. Мен эң биринчи эле түшүнгөн нерсем, бул жашоодо сен ата-энеңден башка эч кимге керек эмес экенсиң. Ата-эне бир туугандарыңдан башка эч ким деле сени мындай керек деле эмес экенсиң. Мындай сыртта жүргөндө азыркы жаштар мисалы дос деп эле мындай байке мындай деп көчөнүн жанагысында болот да, азыркы жаштарчы баары аң сезими деле ушундай сыноо келгенде башыңа ошол таштап кетет экен да, дос балдарың делечи, ошол байкелериң деле ошол нерсени түшүндүк. Бир гана ата-энең эле керек экенсиң, бир туугандарың гана керек экенсиң. Кымбаттуу окуучулар, мыйзамга каршы келген кылмыштарды жасаган учурда 14-төн 16 жашка чейинки балдар тергөө амалдары жүргөн учурда ушундай убактылуу кармоочу жайга жайгаштырылышы мүмкүн. К сожалению, я сам видел, как на моих глазах уходили молодые парни, молодые девушки, потому что сделали однажды неправильный выбор. И этот выбор будет преследовать вас всю жизнь. Вас, ваших родителей, ваших близких. Это будет огромный ком того, что вы сейчас, может быть, сделаете что-то незаконное, и вам кажется, это такие некие игры, связанные, не знаю, с наркотиками, воровством или еще чем-либо. На самом деле это обернется большой бедой. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин кыргыз элибиздин жаш мууну келечеги. Сиздерге кайрылуунун себеби бүгүнкү күндө жаш өспүрүмдөр арасында кылмыштуулук көбөйүп баратат. Алардын арасында баңгизат, психотроптук заттарды жайылтуу, закладчик болуп, жеңил акча менен нан табуу бул жакшылыкка алып келбейт. Бул мыйзамды бузуу жана ошондой эле
келечегиңиздерди талкуу кылышыңыздар мүмкүн. Ошондуктан баарыңыздарды сергек жашоого жана ушундай эле билим менен спортко көңүл буруңуздарга үгүттөйм. Когда мы говорим о профилактике детской преступности, мы говорим не просто о статистике и правонарушениях. Мы говорим о наших детях, которые делают первые шаги во взрослую жизнь. Дети – это фундамент будущей страны, и от них будет зависеть сила и устойчивость нашего государства. Ни один ребенок не рождается преступником. За каждым проступком стоит боль, отсутствие поддержки, влияние улицы и безразличие взрослых. Именно поэтому профилактика – это прежде всего внимание. Внимание всей семьи, школы, общества и государства к проблемам детей. Учитель зачастую первым замечает изменения в поведении подростка, его замкнутость и агрессию. От своевременной реакции педагогов, школьных психологов, социальных работников зависит, получит ли ребенок шанс исправить ситуацию. Роль государственных органов – это контроль за соблюдением прав несовершеннолетних, защита детей от насилия и вовлечение в преступную деятельность, поддержка спорта и занятости подростков. Но ни один государственный механизм не будет эффективным без вовлечения общества. Мы должны воспитывать в наших детях веру, справедливость и уважение к закону.